Көк Жардан классташым үй салды. Биз барып ашарга бардык. Анан мына жерден жер алып, силер салгыла, бул жак шаар болбойт, троллейбус келбейт дейбиз. Как будто айылда троллейбуста чоңойгондой. Анан биякта окуп туруп, айылга кетчү элек да ушундай эле. Анан 500 сомдон домком тааныштап калды, квартальный болду. Ошол жерден участок толтура албагыла, достор, дейт. Троллейбус жүрбөйт. Кийин 1000 сомдон деди. 1000 сомдон ошо берсең эле, участок берет, 5 сотукпу Көк Жар. 1000 сомдон? Ооба, жок, уже кымбаттаганы бул. А так 500 сом мага чейин бекер болуп аткан. Ошону өткөзүп салдың. Ошону албай койгонбуз. Анан сен кайсына келесиң, үй сүй алып болбойт. Бул жок нерсе болгон экен да. Шаарда окушту бүтүп, айылга кетебиз, бир жерге союз жергелтип койгон да, баары жумуш. Даяр болуп атат деппи? Ошол кете элек экен да, ошонун даамы кете элек окшойт. Мындай жаңы жашоо, бир аз дагы көнө элексиз, баягы дагы бир жактан келип калат деп ойлобой э? Ой деле жок экен үй. Вообще ойлонуп калып. Ой, жок, ошондой приложение барбы сенин баягы телефонуңда? Мисалы, эмне деген приложение нелери бар, баягы календарь деген приложение окшойт да. 2000 баланчанчы жылы ушундай болобу еще.